Саламатсыздар байымдар. Бүгүн сиздерге коврик токууну көргөзүп бермекчимин. Бизге ал үчүн Alize Professional ар кандай түстөрүн токусаңыздар болот. Мындай ковриктин модели бар. Катуу мен буну жип саткан жерден таап алдым. Эгерде мындай жок болсо, баягы ковриктерди саткан жерлерден ушундай тешикчелери бар сеткаларды алсаңыздар болот. Ушул тешиктеринен Alize Puffy батуу керек. Жана башка ковриктин түрлөрүн дагы жиберип коем, эсте кааласаңыздар. Эми ушул ковриктин узундугун эсептейли. Мындай метр болсо метр менен эсептесеңиздер болот. Мынакей меники 1,60 сантиметр болду. Мынакей көрүңүздөр. Узундугу бул ал эми туурасы боюнча көргөзө кетейин азыр сиздерге. 1ден 42 сантиметр экен. Туурасы деле узун. Эң алгач эле бул жактан карап көрөбүз, кайсыл жагы туура келет. Чипти алып алабыз. Бул жака өткөрүп, мен азыр столдо болгон үчүн кичине бийигирээк. Мынакей караңыздар, биз туурасынан баштап алдык. Менде номер 4. Ушул крючок менен жакшы алынат экен. Эң биринчисине крючокту алып кирем дагы. Мына жакта куйругу жок болсо, куйрук кылып аласыздар кичине. Андан кийин ушул петельканы кармаймын. Мынакей мындай кылып алып чыгып коем. Кичине тартып койсок болот. Андан кийин эле мына биринчи тешикке киргиздик. 1-2 тешикке киргизбейм дагы. Сразу эле кайра 4-чү тешикке дагы экинчисин алып чыгып алам. Аралыгына 2ден таштайбыз. Кармап туруп, ушундай колуңуздар менен тартып койсоңуздар болот. Кичине кыйыныраак болушу мүмкүн чыгарганда. Мынакей ушундай кылып эле аягына чейин кете беребиз. Андан кийин могул рядка келгенде кантип толтуруш керектигин көргөзүп берем. Мынакей караңыздар, мен бир рядын токуп алдым. Эки эме таштаганда чоң болуп калбайбы деген караңыздар. Чоң болбойт эч качан. Андан кийин биз биринчисине бул жагына өткөрүп кеткенбиз. Бул жактан деле биринчисине өткөзүп, андан кийин 2 тешикче таштап, андан кийин өткөрүп баштаганбыз. Бардыгын ушинтип өткөрүп алдым. Эми бул жагында биз наоборот бул жерден бир тешикче башынан экинчи катарды бир тешикче калтырып, мына экинчи тешикчеден баштап кетебиз. Ушундай кылып шахматный доскадай кылып аралаштырып кете беребиз. Мынакей азыр ушундай кылып өтүп алабыз. Мынакей. Көрдүңүздөр, ушундай кылып, мындай кылганда бул жери жабылып кетет. Эми кайра эле бул жактан 2 тешикче таштап, кайра бул жерден өткөрө беребиз. Мынакей 2 тешикче таштадык. Андан кийин бул жактан жипти алдык. Жана өткөрдүк. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Ушундай болду. Эми ушундай кылып эле экинчи катарын деле, үчүнчү катарын деле ушундай кылып токуп кете беребиз. Мынакей кайрадан эле 2 тешикче таштап, кайрадан дагы жип алып өтөбүз. Аркасын карасаңыздар, аркасы ушундай болуп, аркасы дагы өзүнчө бир плеттей болуп калат. Ушундай кылып эле өткөрө беребиз. Андан кийин биз дагы бир 2 тешикче таштайбыз дагы. Бул жактан дагы алып өтөбүз. Мынакей караңыздар, мен 2 рядты чыгарып алдым. Мына эң аягында бир нерсени көргөзүп коеюн. Мына жеринде бир эле 2 тешикче эмес, бир эле тешикче ташталып калды. Бирок бул жагына эң акыркы петлясы жок болуп калбаш үчүн мен бир петлядан бир тешикчеден кийин эле петля чыгарып койдум. Эми бул жагын баштаганда биз 3-чү рядта мына биринчи тешикчеге эмес, сразу эле экинчи тешикчеден баштап кете беребиз. Ушундай кылып эле 2 тешикчеден таштап, кайра ушундай кылып эле токуп кете берсеңиздер болот. Кайра бул жактан баштап атканда мына жерден бир петля, биринчи петляны таштап, бул жактан баштап кетсеңиздер болот. Анткени мына жаап калат. Мынакей алып көрөлү. Бул жактан алабыз.
Ушундай кылып туруп алып көрөбүз. Бул сетка жылып кете берет. Ар бирин алып чыгып колдоруңуз менен түзөп турушуңуз керек. Мынакей көрдүңүздөр бул жакта эко катар кеткен үчүн бул жердегиси анча билинбей калат. Ушул 3-чү рядда мына жерде токулбай кетсе, биз кайра 4-чү рядда бул жерде кошуп, ушул биринчи петлядан тешчеден алып токуп кете беребиз. Шахматный кылып эле. Эми бул жактан 2ден таштап, кайра бирөөнү токуп, кайра 2 тешикче таштап, кайра бирөөнү токуп, ушундай кылып эле аягына чейин кете беребиз. Эгерде түшүнбөгөн нерсеңиздер болсо, комментарийга жазып сурасаңыздар болот. Мынакей караңыздар, биз шахматный кылып эле. Эми бул жактан 2ден таштап, кайра бирөөнү токуп, кайра 2 тешикче таштап, кайра бирөөнү токуп, ушундай кылып эле аягына чейин кете беребиз. Эгерде түшүнбөгөн нерсеңиздер болсо, комментарийга жазып сурасаңыздар болот. Мынакей караңыздар, биз ковриктин жарымына чейин келип калдык. Мен бул жерде карасаңыздар, мен биринчи баштаганда мына жерде экону катар кылып эле линия таштабай кеткенмин. Ошондуктан бул жак аябай тыгыз болуп калды. Ошондуктан мен бир линия таштап баштадым мына ортосунан. Сиздер дагы башына эле баштагандан кийин бирден линия таштасаңыздар жакшы кетет. Ошондой эле шахматный доскадай кылып эле аралаштырып кетсеңиздер, ушундай болуп аябай жакшы чыгат. Сиздерге дагы бир жолу көргөзүп коеюн. Мына бул жагын мен баштадым. Бул жагын баштап алдым дагы. Бул жерде карасаңыздар, мен 2 тешикче таштадым дагы. Бирден алып чыгамын. Ушундай эле алып чыгам. Ал эми ортосунда болсо мен бир линия таштаганмын. Мынакей, бир линия таштадым. Бул жактагысы бирок билинбейт линиясы. Көп болгондуктан, чоң болгондуктан петлялар арасындагы линиялар ташталганы билинбей калат. Ушундай кылып эле аягына чыга беребиз. Мына жерде 2ден тешикче таштап туруп эле өткөрүп кете берем. Эгерде бир жери ачыгыраак болуп калса, мындай кылып туруп эле эшикте 2 тешикче эмес, 1 тешикче калтырып туруп токуп кое берсеңиздер да болот. Окей. Кийинки рядты бир линия таштап, андан кийин кантип баштоо керектигин көргөзүп берем. Окей, караңыздар, мен аягына чейин бүтүп алдым. Мына жерде жакындатып көргөзөйүн сиздерге. Мынакей, мына жеринде акыркы тешикчеси жабылбады. Эми мына жерде бир линия таштайбыз. Ушул линияны таштап кетебиз дагы. Мына линиядан баштап кетебиз. Сиздер баштаганда эле ушундай кылып баштап кетсеңиздер болот. Мынакей, мына жерде мен бул жерде токубагандыгым үчүн бул жерде мен кайра токуп баштайм. Мынакей, жерден аламын. Линия, петельканы алып чыгамын. Кичине кыйыныраак сабыр керек. Буну бүтүш үчүн эми мынакей караңыздар, мен бир линия таштадык. Мына жерде бул жерден өткөрүп алдык. Кайра эле мына жерден 2 тешикче калтырабыз, кайра бул жактан чыгарып кете беребиз. Мынакей. Сиздерге алды жагы менен көргөзүп берип коеюн деп атам. Өзү негизи арка жагы менен иштеген оңоюраак болот. Тешикчелерден өтүшү кичине кыйыныраак болот булардын. Петелькалар чоң болгон үчүн. Ушундай кылып эле шахматный доскага окшотуп эле кете беребиз. Мына мисалы, мына 2 жер кичине ачыгыраак болуп атат ортосу. Ушуну 2 тешикче эмес, 1 тешикче калтырып, ушундай ачык жерлерин жаап кетсеңиздер болот. Сөзсүз 2 тешикче десе 2 тешикче эмес, ушундай кылып арасы ачык болуп калган жерлерди ушундай жаап койсоңуздар болот. Эми кайра эле 2 тешикче калтырат экен бул жерде. Кайсыл жери арасы ачыгыраак болгон болсо, ушундай кылып өткөрүп кете бересиздер. Ушул аягына чейин эле ушундай шахматный доскадай кылып кете бересиздер дагы. Бирден линия таштаганды унутпаңыздар. Анткени бул пышный болгон үчүн көрдүңүздөрбү, линия ташталганы такыр билинбейт. Ушундай болуп, быжыгый болуп эме болуп калат. Мына петелькаларды илинбейт колдорго, мындай ваннага салсаңыздар, ушул коврикти бүткөндө сиздерге кандай болуп бүттү көргөзүп берем.